Тамасар Кыргызстаным. Мынакей. Мага окшогон инвалидтердин канча деген адамы бар. Канча деген эли бар. Бирок ушинтип Кудай сурап отурган жыргатабы кишини. Мен мынакей 2015-жылы кырсыздадым авариядан, объезднойдон. 8 декабрь туман болчу. КамАЗ тебелеп кеткен. А бирок мени ошо убакытка чейин, ошо авария болгонго чейин, буттарым жок болгонго чейин ата энем мени карап жүргөн. Досторум барктап жүргөн. Ой, сен сонуңсуң, сен тим эле жыргатасың. Ой, досум. Тойдо барсам калпак утам, тойго барсам ырдайм. Деле өзүм жазам. А бирок чындап келгенде, мынакей кырсыздап калгандан кийин бир адамды бирөө карабай калат. Алла ыраазы болсун сизге чоң кыз. Ошентип Кудай сурап отуруп калдым. Кудайга шүгүр, анча-мынча караны ичип кеткен жокмун. Өз окатым өзүм кылып атам. Бирок ата энем кубалайт эмнеге? Өз балам бар. Катыным бар. Аялым айтат, сендей күйөөнүн кереги жок. Сендей чолоктун кереги жок. Күнүгө эле бок чийдигиңди тазалаймбы? Күнүгө эле бок чийдигиңди чыгарамбы? Аялыма айтам, эй, чыда, бирде болсо бирде жакшылык келет, биз кетсем. Жок дейт. Кайненем бар, кайненем Кочкорлук Качкын дегендин, Чолпон айылынын Качкын дегендин аялы, атын унутуп атам. Азыр унутуп калдым, бирок Чолпон айылынын Качкын дегендин хирург Качкындын аялы. Ал кайнатам өтүп кеткен, ошо кайнатам көзү тирүү болгондо, мен аялым менен может жакшы жашамакмын. Ошо кайненем мага айтат. Мага эмес, аялым айтат экен, сенин күйөөң эмне кыла алат? Ошо чолокко эмне тийип алдың? Эмне мынтип кылдың? Эмне мындай кылдың? Анан эжекелер бар арча эшикте. Арча эшик конушу, верхний арча эшик 16-көчө 20-үй. Ошол жакта жашап жүрсөк, Кабыл деген байкеси бар, алкаш. Жалаң бала майынан ошону алып качканга да туура келди. Мага жардам берилечи элдер, эгер угуп турсаңар. Мага тынчтык бербей коюшту булар. Кайненемдер, эмелер, сен чолоксуң, сен эмесиң, сен айбансың, сен кишисиңби, сен иштей аласыңбы? Колуңан эмне келет? Деп мага кемсинтип мени туруп алышты. Анан аялым үйгө барып алып айтат, байкесин сактайт дагы, мени айтат, жамандайт. Анан ошону айынан мен ушу Кудай сураганга бардым дагы, баламды багыш үчүн мен ушуга отурушка, ушинтип Кудай сурашка эл берет экен. Мынакей ушу акчаны берип атат эл мага. Мынакей могу тыйындарды берип атат мага эл. Кудайыма шүгүр, гостиницалап жашап жүрөм. Жардам берилечи мага. Мага үйдү бербей эле койгула, балама үй берилечи, балама. Баламдын үйүн атайын, өзүнүн атын өзүм койгом төрөлгөндө. Мухаммед Али деп. Мухаммед Али. Мухаммед Алинин жолун жолдосун, ушу Мухаммед Алидей болуп чоңойсун, мендей болуп кордук өспөсүн деп балама атайын ушундай атты өз аты менен койгом элдер, эгер туура түшүнсөңөр. Энем мени үйгө келбе дейт. Кет үйдөн дейт. Менин аялым сөзүм сүйлөйт. Аялым Шведияда иштейт, акча табат. Ата энеме акча берип коет. А мен ушу буту менен кантип акча табам? Ушинтип күнүгө бирке тыйын табам. Барсам айтат, эй, алкаш дейт. Каякта алкаш? Эгер алкаш болсом мен кебетем ушундай болот беле. Же мен ушинтип отурат белем. Кебетем татынакай болуп турат го, мына татынакай эжекелер мага тыйын иштеп атат. Жанымдагы мынакей ишемесер карагыла бүт бары билет, ичпейм мен. Анан камера тартар мунун баарын. Мен эмнеге мынтип сыздатып атат билбейм. Кочкордогу Качкындын аялы Жакыпова Жамила деген кыз менин аялым болот. Ошол менин баламды алып качып, бир эмес 2 жолу алып качты. Жашаган жерин көрсөң, ит жашабаган жер. Анан айла жок, өткөндө баламды алып таксиге жалдап,
үйүмө алып бардым. Үйүмө алып барып, алдадым, эмчектен чыгар эптеп. Эмчектен эптеп чыгарып бер деп эле эптеп үйгө алып барып, мынакей үйгө баламды таштап коюп, азыр санам тынч ушул жерде отурам, Кудай сурап элден. Ошо баламды багайын деп, мына эл акча берип атат мага. 50 сом, 20 сом тыйын таштайт. Кудайга шүгүр. Элиме шүгүр. Ушу кыргыз элим аман болсо экен. Мына элдер таштап атат ушинтип мага. Ушинтип жан багып келтем. Үйүм жок, жерим жок. Кудайдын куттугуну гостиницага жатам. Кудайдын куттугуну гостиницага жатам. Атак бир туугандарым бүт бар, бирок бирөө да карабайт мени. Бутуман айрылганы бирөө карабай кетти мени. Досторум дагы мурунду алга чаап, ой сен сонун деп жүргөндөр бирөө карабай кетти мени. Эмне кылам? Айтчы, эмне кылам? Кимден суранам? Президент Атамбаев кыйратам деди, кыйраткан жок. Жээнбеков кыйратам деди, Жээнбеков кыйраткан жок. Бүт бары бийлик креслону талашкандар, бүт бары. Жаныма келишет, күнүгө бомбуштар келип, акчамды талайт. Бутум чечик көрөт, акчамды суруп кетишет. Бирөөсү келет, отурат, мынча сом бер, тигинче сом бер, өлтүрүп кетем мен сени азыр дейт. Бутум чечик көрөт, чолоо экенин көрөт. Анан мен эмне кыла алам мен булардын көзүнчө? Эчтеке кыла алам, бутум чечик айла жок. Ар кайсына 50 сом берем, бирөөнө 100 сом берем, кетчи, мага тийишпечи. Мен балам бар. Мен сабакша алкаш эмесмин, сабакша бомуш эмесмин, сен чычалайт. Мен бомуш эмесмин. Мени жөн эле ичип жүрөм дейт. Анан мен айтам, анда ичип жүрсөң мага окшоп иштебейсиңби ушинтип? Окат кылбайсың, балаң бакпайсыңбы? Балаң барбы десем, баламды энем багат дейт. А менин баламды энем да бакпайт. Энем айтат, алып кет балаңды. Детдомго бер деп атам айткан. Детдомго берипчи да. Сендей баланын кереги жок ошо мага. Анан кийин кантип элден жардам сурабайсың? Кыргыз элим, кайрымдуулчулуктар, мага жардам берлечи. Кокустукта мен ушу подземкада отуруп өтүп бараткан бир оператор балага жолугуп калып, көрүп калып айттым, бала мени тартчы дедим. Видеого бир чыгарып койчу мени. Ушундай мени ата-энеси карабай кеткен баланы видеого чыгарып койчу дедим. Өзүм деле ичпейм, эчтеке кылбайм. Жаманчылыгым жок. Кудайды эле жүрөм. Ошон үчүн Кудай мага берип атат. Ошон үчүн операторду мага Кудай таалам жолуктуруп атат. Кыргыз элим, эгер колуңардан келсе мага жардам берип, мен үчүн эмес, Мухаммед Али балам үчүн жардам берип койгула. Андан кийин ошо Мухаммед Али чоңойсо, силерге миллионду ММА'дын биринчи рингиндеги бала болот ошо. Ошо балам чоңойсо буйруса. Өз атым менен өзүм койгом. Дагы эмне делем, башка эчтеке деп айтам, мына мээге да келбей калат экен мындай операторлор келгенде. Атак сөздөр миттей. Негизи сиз ушунтип кайрымдуулуктан канча акча табасыз? Кайрымдуулуктан эми ар кандай болот? Бир күндө 1000 сом табам, бир күндө 600 сом, 700 сом, күнүмдүк окат. Күнүмдүк оокатыңызга жетет, э? Буга чейин сиз ушул кайрымдуу ушинтип акча чогултуп жүргөндөн башка фонддордон кайрымдуу иштерди кылып жүргөн адамдардан сизге келип жардам берип болуулар болгонбу? Жардам берүүлөр болгон эмес, бирок көп эле ушинтип эле сиз катары өтүп, бирок эртең келем, анан бир сүүнү келем дегендер болгон, бирок келген эмес. Анан бир гана мына сиздин операторлор, сиздер келип атасыздар, ошентип ошо сиздер тартып атасыздар ушу камерага. Атак буга чейин алдагандар көп болгон. Өзүңүз жөнүндө тааныштыра кетсеңиз. Өзүм Токмок шаары село Советскийден болом. Супатаев Майрамбек 1988 жылкы болом. Анан кийин бутум жөнүндө айта кетсем, дагы бир жолу 3-чү группа мага берип коюшкан. Соцфонд Токмок шаарынын соцфондун Алмаз деген кишиси соцфонд дебедимби? Эменики Фтектин Алмаз деген кишиси менден 10 000 сом сураган. Анан 10 000 сом акчам жок. Атама келип айтсам, атам мен сага каякта 10 000 сом берейин, өзүм малым араң багып атам деп үйдө Кудайга шүгүр анда 30-40ка чейин кой бар болчу, 3 үй бар болчу. Ошону атам бербей койгон. Ал тетиги 2000 калп айтпасам 17-жылы болгон.
Анан атам бербей койгондон анан мага 3-группаны коюп коюшкан. Мына ушул бутум менен 3-группаны тиги втектеги токмоктун втектеги Алмаз деген киши мени 3-группа коюп койгон, акча сураган менден. Анан кийин билген жагыңа бара бер, ошондо как раз тиги Атамбаев коюлуп аткан, андан кийин эле Жээнбеков коюлуп калды. Анан кийин бүт баары биз бирибизге бирибиз колдоо болобуз, сен эчтеке кыла албайсың деп эле бетиме айткан. Анткени биз деген бирибизге бирибиз чалып туруп эле биз деген связанный болобуз. Биз эчтекени сен 1000 жакка бар, 1000 сотко бар, 1000 эме кыл, соттон сотко жүгүртүп, анан наоборот мен сени вообще чектен чыгарып салам дагы, пенсиядан да чыгарып салам деп ошентип Алмаз деген киши мага айткан. Азыркы учурда инвалид боюнча пенсия аласызбы сиз? Азыркы учурда инвалид боюнча пенсия алам, көп болсо 1450 сом алам. Макул, чоң рахмат.